Мына, салам алейкум, жамаат, кандайсыңар, мергендер? Мына, карышкырдын, төрт карышкырдан экөөнү алып калдык. Мынага ак таштын капчыгайынан кууп, ушул жака келдик кубалап. Кара Корумга келдик. Кара Корумга келдик. Кара Корумдун Антон деген кошарининен аттык. Экөө. Экөө аттык, бирөө ылдыйда калды. Молодец. Мына, мергендер менен. Бекитем. Атыңна. Ак таштын үстүндөгү боз үйдөн бери кууп келатырык. Саардан бери. Мына, айдоочулар. Курмуштан. Камерага да алып коеюн, а. Мына, бул экинчиси. Дөт карышкыр экен. Карышкыр. Экинчиси. Чоң карышкыр экен. Чоң карышкыр экен. Дөт. Болду, кеттик эми. Күрөкөңөр чөзүп атыр эле. Мияктан тартсаң. А, экөө чыгып экен. Мунун күчүгү ошондо? Чөө. Ассаламу алейкум, жаамат. Чаткал айыл өкмөтүнөн эки кашкыр, бир чөө өлтүрүлдү. Курулуш айылынан. Курулуш айылынан, Кара Корум участкасынан. Төртөө экен, бирөө качып кетти, бирөө жаралар болуп, боз үйдүн тушунда капчыгайга кирип кетти. Дады менен топчу издеп кетти. Төрт адам болуп чыктык эле, мен, Чубак, Дады, топчу болуп. Таап алды аны. Жамаат, жана 1922 деп жаңылып айтып өттүм башында. 2022 17 январь. Мына, беш карышкыр тең бүгүн тынчыды. 17 январь күнү. 17 февраль күнү. 2022 жылдын 17 февралы. Айгыр жалга канышка кайдап койсоңор эми. Ошо көк жал ушул экен да. Экөө күчүк экен. Үчөө былтыркы. Төрт канчыклары. Бешөө тең тынчыды. Кудай Үчөө кааласа. тең үчөө экен. Мынакей, туугандар. Азыр аны иштейбиз. Мына экөө экен да зор. Үчөө, төртөө, бешөө. Бешөө. Ана. Мынакта экөө. Молодец, жайластар да. Дәділік дейді. Мындай экөө. Катар. Азыр бияка тартып Я, жапар берген. Күчүгү. Мына, я, мына, бияка өтүп тургула анда. Сүйлөгөн болуп турсаң, мына мергенчи мына. Тура эле, тура эле. Өтө чоң иш болду бу жерде. Чыгып, бияка чыгып тургула. Акинеге эми кандай кылгандарыңызды эле айтып боло бериң. Жамаат. Тургулачы. Салам алейкум, жамаат.